Тарых жаратып, генерал болгум келет. 25 жаштагы Даяна Миналиева Ак Суу райондук ички иштер бөлүмүнүн тергөөчүсү, милициянын кенже лейтенанты. 2017-жылы Кыргызстандын тарыхында биринчи жолу Азия кубогунда биринчи орунду алгам. Негизи спорттогу көп адамдар аскер кызматына кетет эмеспи, мен дагы бул кызматты тандадым. Жумуш учурунда ар кандай кырдаалдар болот, кыз кишиге чын эле оорундугу билинет. Бир жолу Бишкекте иштеп жүргөн учурда нөөмөт бөлүмүнө бейбаштык боюнча чалуу түштү. Оперативдүү топ жерине бардык. Ал жакта талаш тартыш болуп жаткандыктан, сөзгө келбей, эки тарап мушташып кетишти. Ошондо спорт менен машыкканым жардам бербей, моюн омурткаларымдан жаракат алдым. Кылмыштуулукту алдын алууда өмүрүңдү тобокелге салууга туура келет. Иштеп баштаганыма аз эле убакыт болду. Свердлов райондук ички иштер бөлүмүндө жакшы жыйынтык көргөзгөнүм үчүн 40 тергөөчүнүн ичинен алдыңкы үчтүккө кирип, жетекчинин сыйлыгын алгам. Келечекке чоң максаттарым бар. Айымдардан генерал жана ички иштер министри чыккан эмес. Тарых жаратып, генерал болгум келет. Ал үчүн талыкпай иштеп, элиме кызмат кылууну уланта берем, дейт Даяна Миналиева.